Мен азыр рак оорусу менен ооруйм. Бир жарым жылдан ашып калды. Кислороддо отурам. 4-степень, последний стадия. Анткени мен медик болгон үчүн баягы ачык эле айтышкан врачтар. Анан эми ошо менин диагнозумду тиги жолдошум уккандан бери терс жака өзгөрүлүп кетти да, такыр элечи. Мага кылган мамилелери аябай жаман болуп калды да. Моралдык жактан мындай жакшы нерсе күткүм келет, бирок такыр болбой атат да. Кантип мен эметеримди билбей атам, айлам кетип атат да. Канча мындай жашоого умтулуп жашайын деген сайын, аракет кылган сайын кайра ошону кайра неметип атат да. Ошо жашоодон мындай ушундай түңүлүп кетип аткандай болуп. Билгенде канча болду? Билгенине где-то бир жарым жыл болуп калды. Жарым жылдан бери? Анан эме болуп атат да, өзгөрүлүп кетти. Намаз окуйбу? Окубайт, эме органда иштейт да, анан түндүр күндүр үйдө болбойт, түнкүсүн кыйналам. Ар кандай болуп калат, жардам берген эме жок да, бир гана ошого таянарым ошол да, жолдошум да. Анан такыр мындай түнкүсүн турбайт же күндүз турбайт, мага кыйынчылык болуп атат. Өзүмдүн 3 балам бар. Балдарым үчүн жашайын деп канча аракет кылган сайын моралдык жактан мындай мээм жейилип атат да, эмне кыларымды билбей калдым. Нуртуган биринчи совет берем деген, чукулукка барамбы же сизге барамбы деп мындай айлам кетти. Биринчи маселе, күйөөңүздө туура түшүнүңүз, алдагы ошол балдарды кантип багам деп ойлонуп ошондон депрессия болуп кеткен болушу мүмкүн. Анан эми кандай болгондо да сабыр кылыңыз, балдарга көрсөтпөңүз. Өзүңүзгө мындай бир аны туура түшүнүп, ага да туура түшүнүүгө аракет кылыңыз. Анткени ал ушундай болуп калганын күткөн эмес да. Алда бөлөк кыялдар бар болчу. Анан ошон үчүн мен айтам, сабыр кылыңыз. Анан мен ойлойм, күйөөңүзгө да Кудай таалам сабырдуулук берет, баары жакшы болот деп. Эгерде күйөөңүз мени менен байланыштырсаң, аны менен жакшы сүйлөшмөк экенмин мен. Мен болгону эмеде мен ушу саналуу жашоом калса да, ушу жолдошуман жакшы бир жылуу сөз эле уксам, мага ошол да жакшы мамиле кылса эле, ошол мага жакшы болот эле да, мындай. Ошол эле да мага. Жолдошуңузду кантип биз менен жолуктура аласыз, байланыштыра аласыз? Ал мен даже бул неме менен байланышып аткан менен эфир менен билбейт алчы. Көп жерден түшүнбөстүк көп болот да, түшүнө албайт анан. Сиз бизге жолдошуңуз телефон жеткиргенге аракет кылыңыз, моралга таштап коюңуз, телефон чалып, андан кийин биз жүрүшкөнгө аракет кылабыз жолдошуңуз менен. Макул Бертуганым. Рахмат. Дуа кылабыз, кыжаалат болбоңуз. Рак менен өлөт деген адамдар өлбөй, өлөт дегендер өздөрү өлүп калганын көп көргөнбүз. Баары Кудайдын колунда, оору Кудайдын сыноосу. Анан ушу доктурлар Кудай эмес, Кудайдан улук эмес. Ошон үчүн ага кыжаалат болбоңуз. Адашып да калышы мүмкүн. Рак болуп ооруп атат деп анан жакшы болуп, бала чакалуу болуп, жүзүгө чыккандарды көргөнбүз. Бир апа 89-га чыгып өттү. 30 жашында өлөт деп диагноз коюшкандар. Өлөт дегендердин баардыгы өлүп, баардыгы акырында өзү өлдү. 100га чыгып 99-га чыгып өлдү канчага. Ошон үчүн кыжаалат болбоңуз. Макулбу Бертуганым? Сабырдуулук кылыңыз. Күйөөңүздүн телефонун таштаңыз, аны менен биз сүйлөшкөнгө аракет кылабыз.